Саламатсыздарбы, баянга ишенип келип алгандар? Бирөө ырдап кетип атканда чыккан жаман да, мага чаап атабы же ага чаап атабы, ыңгайсыз болосуң да. Жарык берип койсоңор. Рахмат. Көрүүчүлөр келген залга жарык берип койсоңуздар, карайын, мага бирөө жарым гүл бермек эле келдиби, келген жокпу? Акындардын концертинде жакшы кол чабасыздар ушинтип. Биз кээде аралаш концерттерге ырдап калабыз. Эстрада ырчылар ырдаган жерлерге катышып калам. Баланчайып, баланча эстрада жылдызы деп чакырат, элдер дуу-дуу, кыздар кыйкырып, сүрөткө тартып укмуш да. Анан бир убакта алдыңыздарга төкмө акын Жеңишбек Жумакадыр деп чакырат, чыксам эки абышка бир кемпир кол чаап аткан болот. Рахмат. Кол чапкан ушундай бизге бакыт. Дайыма кол чабууларда эле жолугуп жүрөлү. Баян концертиме катышып бериңиз деп чакыргандан келип, кайсы жеринен чыгам десем, менин форма алмаштырган жерим бар, ошол жерде элди алаксытып сүйлөп туруңуз дейт. Анан бул узун киши канча мүнөт кийинип билбейм. Баян өзү билесиздер, төрт аягы төп жорго, обончу, комузчу, аткаруучу, дастанчы, кээде манастагын айтат. Анан баарыбызга берилбеген бир касиети бар. Мындай олуя чалыш апенди да. Жүрөгү таза кишилер, узун кишилер ушундай болот окшойт. Тиги Нурсултан да ошондой. Эми качан кийинет билбейм, мен сүйлөп турайын, замыкем айтат. Илгери могу гастролдоп барып, бир айылга барсак, клубу кичинекей экен дейт. Автобустан түшүп эле терезе аркылуу сахнага кире турган экен дейт. Анан сүйлөштүк дейт, кыска нускада ырдап кетели, акындар кыскардагыла, ырчылар кыскардагыла деп. Макул макул болуп эле баарыбыз кыска ырдабасак эле, Уркаш Мамбеталиев атабыз демейде чаппаган тай торун ошо клубда чаап калды дейт. Кеч күз болчу дейт, бир убакта бүтпөйт дейт, тай тору чыкпайт дейт. Анан кыламык кары жая баштады дейт бүгүнкүдөй. Бир убакта Асанкул Куулу келип айтты дейт, эй, кары жая баштады, тайгакта тай тору жакында чыкпайт, Уркашты калтырып кете берели деп. Анын сыңарындай баянды кылчак-кылчак карап сүйлөй берейин. Эми баяндын концертине келгенден кийин баяндын окуялары көп. Мен бир окуясын айтып берейин. Бул ала букадан үйлөнгөн, өзү бир эле жолу үйлөнгөн, бирок никеси эки жолу кыйылган. Нарындын казысы айтат бир жолу мага, бул баян дегениңер боор дескен жигит турбайбы дейт. Ии десем, бойдок кезинде айтчу дейт мага, менин никемди кыйып бересизби үйлөнгөндө деп. Кыйып берем, кыйып берем деп. Жолуккан сайын эле менин никемди сиз кыйып бересизби деп айта берчү дейт да. Анан бир күнү түнкү 4тө дейт, телефон чалды дейт. Ассалому алейкум, алейкум ассалам. Мен үйлөнүп келдим айылга, никемди кыйып берем деп эдиңиз беле, кыйып бериңиз деди. Өзүм да кеч жаткам, сөзүмө турайын деп бардым дейт. Барып никесин кыйдым дейт, батамды бердим дейт. Баян узатып эшикке чыкты да, колума бир пакетти карматты дагы айтты дейт. Негизи ала букадан нике кыйып чыкканбыз, анан дагы бир жолу кыйдырып коеюн дедим эле деп. Ушундай киши да.